Ассалому алейкум, жамаат! Ушундай эки козулуу кой сатылат, эгиз козулар менен. Жаш койлор. Мынакей, могу алты тиш кой. Экинчи туңгуч да. Могу биринчи туңгуч. Эки тиштен төрт тишке өтүп атат. Сыяктуу. Эй, ш, ш. Мынакей. Мунун козулары 2 айлык болуп калган. Наркыныкы 1 айлык да. Токтонуп. Козулары жакшы. Монуку экөө тең ургачы. Тигиники бир эркек, бир ургач. Мындай светлый козулар. Кулак баштары келишкен. Мал кылам дегендерге сонун вариант да. Койлордун плем карталары да бар. Чип басылган. Могу лютый линиядан кой линиясы. Наркы виконт. Козулардын линиясы бульдозердук. Атасынын деле видеосун көрсөтөбүз эметсе. Аталары бир да. Козулардын кулак жатыштары жакшы аябай, кулактары узун узун. 2 айлык козулар, тигилер 1 айлык козулар. Эки кой эгиз козулар менен. Булардын баалары: могу кой эгиз козусу менен 170, наркы эгиз козусу менен 150. Соодасы болот, кем болот, бир аз сүйлөшөбүз, жол эмелерин уюштуруп беребиз, жолдорунчу, доставкасын любой жака. Адрес Белоцкийге, кимге кызык болсо, кайрыла бериңиздер. Мына жаш койлор, биринчи, экинчи туңгучтар. Монуку экөө тең ургач, мына козулар. Өңдөрү ачылып эмгилеп атат. Монуку бир эркек, бир ургач. Жайытта эле жашайт булар.